Ар кандай окуялар, ар тараптуу жаңылыктар менен Нур Ньюс маалымат программасы. Студияда Айганыш Туратбек кызы. Алгач маанилүү жаңылыктар менен таанышып алыңыздар. Кримтөбөл Азиз Батукаевдин мыйзамсыз бошотулушу боюнча иш тергелип бүттү. Ал боюнча сотко чейинки териштирүү иштеринин алкагында 19 шектүүгө билдирме берилди. Ошто окуучуларды массалык ууланууга алып келген Вкусландия шириндик фирмасынын тортторунун мөөнөтү эмне себептен көргөзүлбөй тургандыгы белгилүү болду. Албек Ибраимовдун тушунда Манас аэропортунан $5 миллион мыйзамсыз чыгарылганы аныкталды. Бүгүн 1-октябрь Карылар күнү белгиленүүдө. Ал Бириккен Улуттар уюмунун башкы ассамблеясы тарабынан 1990 декабрында кабыл алынган. Кримтөбөл Азиз Батукаевдин мыйзамсыз бошотулушу боюнча иш тергелип бүттү. Бул тууралуу Ички иштер министрлигинен билдиришти. Маалыматка караганда, сотко чейинки териштирүү иштеринин алкагында 19 шектүүгө билдирме берилди. Алардын катарында УКМКнын мурдагы башчысы Бусурманкул Табалдиев дагы бар. Ага шектелип жатканы боюнча сыртынан билдирме берилип, эл аралык издөө жарыяланды. Табалдиев Интерполдун линиясы боюнча дагы изделмекчи. Эске салсак, Бусурманкул Табалдиев 2006 жылы Бакиевдин жана 2013 жылдан 2015 жылга чейин Алмазбек Атамбаевдин президенттиги учурунда УКМКнын башчысы болуп турган. Ошондой эле 2011 жылдан 2013 жылга чейин Коргоо кеңешинин катчысы болуп иштеген. Ош шаардык спорт комитетинин төрагасы Кылыч Саркарбаев жумушка чыкты. Бул тууралуу Азаттыкка Ош шаардык мэриясынын басма сөз кызматынын башчысы Азамат Апсатаров билдирди. Анын айтымында, коомчулукта көп талкууга себеп болгонуна байланыштуу Саркарбаевке карата кызматтык иликтөө болот. Криминал менен байланышы атышууга тиешеси тууралуу айтылып жаткан сөздөр канчалык негиздүү экени териштирилет. 22 сентябрда Кара Суу районунун Фуркат айылында Төлөгөн Рахманберди уулу аттуу жаран октон жарат алып Ош облустук ооруканасына түшкөн. Анын жоон санына ок тиип, сөөгү сынып кеткенин доктурлар билдирген. Окуяга байланыштуу Саркарбаевдин аты аталган. Рахманберди уулу 25 сентябрда Оштогу жергиликтүү каналдардын бирине маек куруп, өзүн өзү атып алганын айтып берген жана Саркарбаевка карата арыз жазуудан баш тарткан. Саркарбаев кикбоксинг боюнча спорттун чебери, мушташтын аралаш түрү боюнча бир нече эл аралык милдештин жеңүүчүсү. Фуркаттагы окуядан бери ал жумушка чыга элек болчу. Мындан бир жума мурун Ош шаарында окуучулардын массалык уулануусу орун алган. Бирок жаш жеткинчектердин өмүрүнө коркунуч жараткан Вкусландия шириндик фирмасына санэпид кызматы болгону 23 000 сом гана айыппул салган. Тиешелүү кызмат учурда аты аталган ишкана жумушун токтотуп турат деген менен биздин чыгармачыл топ иликтеп көргөндө ишмердүүлүгү жүрүп жаткандай жагдай болгон. Ал эми бул материал эфирге даярданып жатканда Вкусландия шириндиктеринин жетекчиси келип, анын өндүрүшүнөн чыккан тортторго мөөнөт көрсөтүлбөгөндүгүнүн себебин билдирди. Ага таянуу менен дагы бир шек жаратпай койбойт. Кредити 48 болуп аткан. Дагы эле азыр түшпөй атат. Ош шаарында окуучулардын төрттөн массалык уулануусу орун алган. Алар областык ооруканада дарыланып чыгышкан. Ага туулган күндү белгилөөдө Вкусландия фирмасына жасалган шириндиктер себеп болгону айтылган болчу. Бул кейиштүү окуядан кийин аталган шириндиктерди чыгарчу цех жабылып, ал текшериле тургандыгы маалым болгон. Бирок бүгүнкү күндө аталган кондитердик цех өз ишмердүүлүгүн токтотпогон өңдүү. Анткени атайын текшерип, буйртма берүү максатында жарнама номерине байланышканыбызда төмөндөгүдөй жооп алдык. Торт заказ берели дедик эле. Алып атасызбы заказ? Кайсы күнгө? Так, азыр эртең жана үйлөнүү тойго заказ беришибиз керек болчу да. 4 этаж. Свадебный торт. На какое число, скажите мне? Числосу 17-сине. 7-нчи? 17. Ага. 17 октябрга. Ага. Анан кийин 5-не. Тогда 5-не кандай торт? 5-не анан кичинераак эле бир 3 кабаттан болсо болот. Ошо канча килолар кылайын деп атам да ошо 5-нчиге. Ошону сүйлөшөлү деп сиздерден мындай сүрөт биз барып сүйлөшөлү деген болчубуз да. WhatsApp барбы сизде? WhatsApp менде азыр биякта балдарда бар, WhatsApp бар.
WhatsApp'tan мага жазып койсоңуз мен торт сүрөттөрүн жөнөтөм. Дал ушундай жооптон кийин сөз болгон фирма бүгүнкү күндө ишмердүүлүгүн токтотту деп ишенимдүү айтуу кыйын. Ал эми шаардык санэпид көзөмөл борбору окуучулардын ден соолугуна зыян тийгизген үчүн 23 000 сом гана айып пул салган. Текшерүүнүн жыйынтыгында аталган шириндиктерде ууланууга негиз болчу вирустар бар экени аныкталганы да белгилүү болгон дешет. Бүгүнкү күндө лабораториялык изилдөөлөрдүн жыйынтыгы даяр, бардыгы чыкты. Ошол 7 окуучу, анан 2 мугалим 9-нан ооруканадан баягы иче карын ашказанын ичиндеги суулардан, кусундулардан, тамактын кусундуларынан, анан калдан анализ тапшырган да. Алар тапшыргандарынан бардыгынан баягы алтын түстүү стафилококк деп коет бизде. Стафилококк саурус, же болбосо золотистый стафилококк деген микроб бар. Ошол табылган, кудум ошондой эле микроб, алтын түстүү стафилококк, жанагы биз шектелип жаткан торттон да чыгып атат да. Демек, бүгүнкү күндө мындай айтсак болот, ошол уулануунун себеби ошол торттун болгон депчи. Бир карын майды бир кумалак чиритет дегендей Вуксландия шириндигинин көлөкөсү баардык ишкерлерге тийүүсү мүмкүн. Ал эми жарактуу мөөнөтү басылбаган шириндиктерди сатууга чыгаруу таптакыр акылга сыйбастык дешет адистер. Биздики ушул сактоо мөөнөтү боюнча болгону 5 күн гана коюлат. Шаарыбыздын бардык дүкөндөрүнөн, маркеттеринен тапсаңыздар болот. Ошол жерде ишенбесеңиздер, суроогун карасаңыздар, жалаң гана жакын күндөр чыккан гана жаңы товарлары, ошо тортторубузду көрүүгө болот. Ошол эгер суроогунан өтүп кеткен болсо, ал биз андай кылып суроогунан өтүп кеткенге чейин калтырбайбыз. Аны атайын бизде отходный ящиктерибиз бар, ошого ташталат. Анын мөөнөтү өткөндөн кийин биз таптакыр аны кардарларыбыз алуусуна жол койбойбуз. Бул материал эфирге даярдалып жатканда Вуксландия фирмасынын жетекчиси экенин айткан айым келип, тортторго мөөнөтү көрсөтүлбөгөндүгүнүн себебин алардын бардыгы көзөмөлдө экенин айтып түшүндүрдү. Фирменный магазинде лично мен өзүм курировать этем бардыгын срогун. Неге дегенде ал магазин при цехе. Цехтан жаңы жасалат, ошол күнү чыгат продажага. Оны курированиясы бир мен өзүм карап турам бардыгыны. И мөөнөтү 5 күн болушуна карабай, 2 күн дагы турбайт да магазинде, сатылып бүтөт торттор. Ошон үчүн мен срок храненияны койбогон элем. Мүмкүнчүлүк барча мен койбогон элем. Ну, впредь мы обязательно будем ставить. Я уже, вот у нас 16 лет уже, как мы работаем в этом профиле. 16 жылдын ичинде биринчи жолу ушундай окуя болду. Мага чоң бир урок болду. Обязательно срок хранения коюлат буягы. Албетте мындай билдирүү бизди да таң калтырды. Анткени ар бир тамак аш азыктарынан чыккан жана бүтү мөөнөтү жазылышы шарт. Ал эми көп жылдардан бери тажрыйба алуу ишкер айымдын бул билдирүүсү өз билемдик эмеспи деген да ой келбей койбойт. Эскерте кетсек, 24-сентябрга караган түнү Ош шаарындагы Гапарайтиев орто мектебинин 3-класснын 5 окуучусу жана 2 мугалим Вуксландия тортун туулган күндө жеп жабыркаган. Андан соң тийиштүү мекеме бул багытта көзөмөл иштерин баштаганын билдирген. Таткашаптан Актилек Акылбек уулу, Нур Ньюс. Президенттин аппаратынын мурунку жетекчиси Фарид Ниязов камакта калтырылды. Мындай чечимди 1-май райондук соту кабыл алды. Мурунку аткаминер номер 1-тергөө абагында 9-декабрга чейин камалат. Маалыматка ылайык, мурунку президент Алмазбек Атамбаевдин тарапташтары Алга Кылычевка, Кыя Смайыловго, Амантур Жамгырчиевке, Марат Шаменовго жана башка 3 кишиге ушундай эле бөгөт чарасы тандалды. Эске салсак, Фарид Ниязовго расмий түрдө массалык башаламандык уюштуруу жана кишилерди барымтага алуу боюнча айып тагылды. Албек Ибраимовдун тушунда Манастан 5 миллион доллар чыгарылган. Экономикалык кылмыштарга каршы күрөшүү боюнча мамлекеттик кызмат 5 жыл мурда эл аралык Манас аэропорту ачык акционердик коомунан офшордук компаниялар аркылуу 5 миллион доллар
чыгарылып кеткенин анықтады. Бұл туралы мекеменин басма сөз катчысы Анастасия Пискур кабарлады. Анын айтымында компаниянын жетекчилиги 2014 жылы аэропорттун аймагында жайгашкан, ошол кезде банкротко учураган ишкананын акцияларынын 100%-ин сатуу тууралуу келишимге кол койгон. Финансы полициясы ишкана жетекчилиги башынан эле бул келишимден майнап чыкпасын билип туруп эле кол койгон деп эсептейт. Финполдун өкүлү белгилегендей, акциялардын баасы ал кезде 5 миллион доллар эмес, 100 000 сом гана болчу. 2013-2016 жылдары эл аралык Манас аэропорту ачык акционердик коомун Албек Ибраимов башкарып турган. Кийин Бишкектин мэри болуп иштеген Албек Ибраимов 2018 жылы камакка алынган. Финполдун айыптоосу боюнча Албек Ибраимов тараптан комментарий боло элек. УКМК жерди 2 миллион сомго саткан мэрия өкүлүн камакка алды. Бишкек шаардык мэриясынын бөлүм башчысы жеке турак жай куруу үчүн жер участкаларын бөлүп берүү кызматынан абалынан кыянаттык менен пайдаланган факты аныкталды. Бул тууралуу УКМдан кабарлашты. Маалыматка караганда мэриянын кызматкери 7,2 гектар жерди бөлүп берем деп 2 миллион сом алган. Фактынын негизинде мэриянын бөлүм башчысы менен Кыргызстандын бир жараны УКМКнын убактылуу кармоочу жайына киргизилди. Учурда сотко чейинки өндүрүштүн алкагында башка адамдардын катышуусунда аныктоо үчүн тиешелүү иш-чаралар жүрүп жатат. Парламент бюджеттеги ар бир тыйынды көзөмөлгө алууга милдеттүү. Бул туурасында бир катар депутаттар бүгүн Жогорку кеңештеги комитет отурумунда айтып чыгышты. Эл өкүлдөрү бюджетти бекитүүдө анын аткарылышына парламенттин көзөмөлүн күчөтүү зарыл дешти. Алар парламент ушул кезге чейин ири долбоорду бекитүүдө премьер-министрдин же кайсы бир министрдин өтүнүчүн аткаруу менен гана алек болгондорун моюндашып, мындан ары ар бир тыйын коомчулуктун көзөмөлүнө алынышы керек деген бүтүмгө келишти. Бирок каржы министринин басары буга өкмөт азырынча даяр эместигин айтты. Анткени менен мыйзам комитетте колдоо тапты. Кеңеште бюджетти бекитүүдө анын аткарылышына парламенттин көзөмөлүн күчөтүүгө багытталган мыйзам долбоору сунушталды. Демилгечи депутат Экмат Байпакбаевдин айтымында, бул долбоор элдин эсебинен чогулган каражаттардын туура сарпталышына, анын парламент тарабынан көзөмөлдөнүүсүнө жол ачат. Анткени буга чейин өкмөт казынадагы каражаттар боюнча ири долбоорлорду Жогорку кеңештен 1,5 күндө эле өткөрүү аракетин көрүп, мунун кесепетинен бюджеттин сарпталышы ачык ишке ашпай келген. Эң айынкы кварталда октябрь, ноябрь, декабрда ошол чоң кирген чоң 3 бюджетти, 2 бюджеттен 2 өзгөрмөсүн ушул убакта кетиребиз. Бул туура эмес, менин оюмча. Ама эсеңиз мен көбүсүн мен өзүм түшүнбөйм. Кай бюджет карап атасыз? Өткөн жылдыкынбы? Жок, жаңы бюджеттүү деп. Менин оюмча бул туура эмес. Себеби бул биз элдин өкүлү болобуз. Бул элдин акчасы. Бул өкмөт болсо, бул наемный чиновниктер иштеп аткан. Ошол бул элдин акчасын биз тыйынына дейин көзөмөлдөп туруп, аны чыгарышасын, кирешесин баарын бекитип туруп, анын өкмөттү жоопкерчиликке тартышыбыз керек. Бирок өкмөт бул мыйзамды азыр кабыл алууга эрте деген пикирде. Каржы министрлигинин маалыматына ылайык, буга системалар дал келбейт. Ошондой эле өлкөдөгү бюджеттик көрүнүштөр автоматташтырылган эмес. Башка мамлекеттердин дагы примерлери айтылып кетти. Туура биз болсо барып финансовый дисциплинага өтүшүбүз керек, бирок бүгүнкү күндө башка мамлекеттерге караганда бизде баардык бюджеттик процесс автоматташтырылган эмес. Бүгүнкү күндө биз информационный система по управлению госфинансами деп ошону разработкага иш аракеттерди кылып атабыз, донорлорго кайрылып атабыз. Өкмөттүн мындай жообуна бир катар депутаттар каршы чыкты. Маселен, эл өкүлү Алтынбек Сулайманов Жогорку кеңеш бюджеттеги ар бир тыйындын коротулушун көзөмөлгө алууга милдеттүү экенин. Бирок депутаттар бул милдетти аткара албай жаткан үчүн коомчулук аларды сындап жатканын айтты. Өкмөттүгүн уктуңар позициясын. Каршы, булар дайым каршы болот. Эртең ушул мыйзам кабыл алынса, дагы аткарылбайт. Бюджеттик мыйзамды дайым булар бузуп келишет. Биз дайым колду чаап, ура менен Жогорку кеңеш колдоп берип келебиз дагы. Ошон үчүн бизге элдин берип аткан баасы туура болуп атат. Жогорку кеңеш өзүнүн ишин аткара алган жок деп түрдүү аттарды коюп, бизди барган жерибизден азыр кубалап, бизди кабыл албай атат. Кийинки созувка ушул депутаттар, ушул партиялар келбесин деген күндө үн чыгып атат. Өкмөттү өлүмүш позициясынан арылууга чакырган депутат Курманкул Зулушев аткаруу бийлигинин ою менен эсептешпей, аларды мажбурлоо керектигин баса белгиледи.
Мынаны кыла аласыңарбы? Бул суроокко десе, алар эч качан макул болбойт. Макулданга биз мажбурлашыбыз керек. Ошондо биздин бюджет так аткарылат, экономика көтөрүүгө, аны аткарууга өбөлгөлөр түзүлөт. Экономика министринен баштап бүт министрликтерди айтсак, азыр жанагы өлүмүш позицияны гана кармап турат да. Эптеп жооптон кутулуш керек, иш өзүрганда кете бериш керек, тездик, ыкчамдык деген маселелер артка калып калды. Бир катар депутаттар өткөн жылдын бюджетинин аткарылышы, кийинки бюджеттин бекитилиши боюнча өкмөттөн квартал сайын отчет алып турууну сунушташты. Жыйынтыгында бюджет кодексине жана жогорку кеңешинин регламенти жөнүндөгү мыйзамдарга өзгөртүү киргизүү туурасындагы долбоор колдоо тапты. Анархан Алтымышева, Равшан Тойчиев, Нурньюз, Бишкек. Президент Сооронбай Жээнбеков бүгін Ереван шаарында Жогорку Евразиялык экономикалык кеңештин жыйынына катышууда. Жыйында мамлекет башчылары Жогорку Евразиялык экономикалык кеңештин учурдагы иши жана келечеги тууралуу кеп кылып отурумдун кеңири форматынын алкагында бир катар документтерге кол коюлду. Жыйынга Россиянын президенти Владимир Путин, Казакстандын башчысы Касым-Жомарт Токаев, Кыргызстандын президенти Сооронбай Жээнбеков, Беларусь президенти Александр Лукашенко, Армениянын премьер-министри Никол Пашинян жана Евразия экономикалык комиссиянын төрагасы Тигран Саркисян катышууда. Президент Сооронбай Жээнбеков Ереван шаарындагы Жогорку Евразиялык экономикалык кеңештин жыйынынын алкагында Молдова президенти Игор Додан менен жолугушту. Анда эки тараптуу мамилелердин азыркы абалы жана келечеги талкууланды. Мындан тышкары мамлекет башчы Игор Доданды Кыргызстанга расмий визит менен келүүгө чакырды. Молдова президенти өлкөлөр ортосундагы эки тараптуу экономикалык мамилелерди активдештирүү зарылдыгын белгиледи. Ошону менен катар Кыргызстан менен Молдованын ортосундагы соода жүгүртү 2018 жылдын жыйынтыгы боюнча болуп 1,5 миллион АКШ долларын түзүп, анча жогору эмес деңгээлде экенин баса белгиледи. Игор Додан Кыргызстанга расмий сапар менен келүү боюнча Сооронбай Жээнбековдун чакыруусун кабыл алып, аны дагы Молдовага сапар менен келүүгө чакырды. Президенттердин селфиси күндүн сүрөтү болду. ЭЭПтин Арменияда өтүп жаткан жыйынында өлкө лидерлеринин чогуу сүрөтү жарыяланды. Аны Армения жана Сингапурдун башчыларынын социалдык тармактагы баракчаларына жүктөдү. Сүрөттө Казакстандын президенти Касым-Жомарт Токаев, Кыргызстандын башчысы Сооронбай Жээнбеков, Армениянын премьер-министри Николай Пашинян, Молдованын президенти Игор Додан белгиленген. Саммитке Россиянын президенти Владимир Путин дагы катышууда. Бүгүн 1 октябрь карылар күнү белгиленүүдө. Ал Бириккен Улуттар уюмунун башкы ассамблеясы тарабынан 1990 жылдын декабрында кабыл алынган. 2018 жылы Кыргызстанда эркектердин жаш узактыгы 67% түзсө, аялдардыкы 75% түзгөн. Эркектердин өлүмү аялдардын өлүмүнө караганда болжол менен 1,5 эсе жогору. Пенсиялык куракка чейин жашоо аялдарда 90% түзсө, эркектердики 70% гана түзөт. Бул жерден пенсияга аялдар эркектерден 5 жыл эрте чыгарын эске алыш керек. Кыргызстанда бүгүнкү күндө бир нече карылар үйү бар. Аларга запкы көргөн же ул кыздын кароосунан ажыраган карылар күн кечирет. Оштогу боорукердик үйү туурасында Бактыгүл Мирадилованын сюжети. Ош шаарындагы боорукердик үйүндө бүгүнкү күндө 30 карыя жашап келет. Алар багаар көрөрү жок. Же тагдыр сыноосу менен бул жакка келгендер. Айрымдарынын туугандары алып келип таштап кетишсе, кейлери өздөрү үй жайын таштап баса беришкен. Анткени жаш өткөн соң алдан тайып, белден күч кетип, тынч гана жашоону самап калышат. Уул жок, кыздардын колунда жашашка болбой калды, алар балалы чакалы болуп, күйөөалдардын алдында неудобно болду. Аны өзүлөрү жакшы звонить этип сураштырып, кантип атасың ата деп. Анан аялы жок, аял менен ажырашып кетип, өтүп кеткен эле. Анан карыганда аял деле тийбеген. Кыздардын жанында жүрөнсөң, неберелерден, балдардан качып калат экенсиң карыганда. Жашым болсо 77-ге чыкты ушу. Анан аргастан шергелишке туура келди. 82 жаштагы Какей Ажыкулова Өзгөн районунан келген. Анын айтымында турмушка чыгып, бирок балалуу болгон эмес. Мындан улам карыганда туугандарынын колунда калууну туура көрбөй, түйүнчөгүн түйүп баса берген. Бул семейный көйгөй деген турмушта болуп келген боло берет. Бири
атадан бири, энеден бири, баладан дегендей болот. Баланын айынан келди бир сөз менен айтканда. Бар жакындар, бар туугандар. Бирине дагы мен баш ийишерге өз неме менен келдим, калоом менен келдим. Багы мен 82 чыктым да. Эметкенден өзүң багалбай калат экенсиң, энергия жетпей калат экен. Анан жасап жеш, кир жууш дегенде тиги буларга жарабай калат экенсиң. Анан булардын кабарын уктум дагы мен өзүм келе бердим. Мындагы карылар жашоо шарт. Бул жерде жакшы экенин белгилешет. Бирок убакытты өткөрүш үчүн кол өнөрчүлүк же болбосо башка атайын жумуштар болсо, ошону менен алек болот электешет. Мына ишке жарагандар кичине ар күнү 1 саат, 2 саат бир кандайдыр бир жумушту аткарып турса дейм. Ошо алаксып жакшы болот эле дейм да. Мисалы үчүн эркектерге бир жыгач менен иштей турган станок болсо, ошо бирдекелерди жасап, ошондой болуш керек да. Шахматтарга бар бир жерде ойносо болот. Ошо кол эмгек менен али ишке жарактууларды 1 саат, 2 саат ишке чегериш керек да. Бирдекени жасаганга. Анан кирел кечкиле жата бергенмин да. Жаткандар мажбур жатат алар эми. Боорукердик үйүндө иштеген социалдык кызматкер Жазгүл Амаркулованын айтымында, мында кайрылгандар соңку мезгилде көбөйгөн. Мында сырткары боорукердик үйүндө каза болгондордун көбүн интернат үйү өзү тажыясын өткөрүп, акыркы сапарга узатат. Көп келет. Ош тараптан, эми бизде основной Ош тарапты кабыл алган үчүн Ош 30 орундан кийин кабыл албай калабыз да. Орундук жок болуп калат. Азыр барган сайын карыялардын саны келген ушундай жалгыз кароосуз калгандар көбөйүп баратат. Мен ушул жерге келген иштеп баштагандан бери 4 киши каза болуп калды. Алардын өзүбүз бардыгын операттарын өзүбүз кылып, орустардыкын мисалы христиан динде кылып. 1-октябрь карылар күнү өлкө боюнча алардын саны 91 миңге көбөйгөн. Улуттук статистика комитети маалымдагандай ушул жылдын башында карылардын саны 500 миңге жакындаган. Бактыгүл Мираделова, Адилет Нишанбаев, Нурньюз. Президент Сооронбай Жээнбеков 1-октябрь улгайган адамдардын эл аралык күнүнө байланыштуу куттуктоо жолдоду. Биз улуу муундун өлкөнүн өнүгүшүнө, элдин бакуат жашоосуна арнаган эмгегин бийик балайбыз. Улгайган жарандар үчүн татыктуу жашоо шартын түзүү акыркы муундун милдети. Мамлекет карыларга кам көрүүнү жылдан жылга жакшыртуу боюнча бардык аракеттерди көрүп, алардын жашоосун жеңилдетүүгө умтулат. Карыларыбызга болгон камкордук аркылуу мамлекеттик саясаттын натыйжалуулугу жана коомдун моралдык деңгээли бааланат. Андыктан баарыбыздын алдыбызда чоң жоопкерчилик ишке ашырыла турган максаттар турат деп жазылат президенттин басма сөз кызматы тараткан маалыматта. 2018 жылкы маалыматтарга ылайык Кыргызстанда 630 миңден ашуун улгайган адам жашайт. Кезек чет-элдик кабарларда Кытай бүгүн 1-октябрда коммунисттик башкаруудагы мамлекет болгонунун 70 жылдык мааракесин белгиледи. Бейжиндеги Тяньаньмэн аянтында негизинен аскердик техника, заманбап курал-жарак даңазаланган парад болуп өттү. Кечээ 30 сентябрда Францияда мурдагы президент Жак Ширактын сөөгү жерге берилди. Анын зыйнатына азыркы жана мурдагы дүйнө лидерлери катышты. Мына ушул жаңылыктар менен алдыдагы материалыбыздан тааныша аласыздар. Кечээ 30 сентябрда Францияда мурдагы президент Жак Ширактын сөөгү жерге берилди. Анын зыйнатына президент Эммануэл Макрон, Орусиянын мамлекет башчысы Владимир Путин, АКШнын мурдагы президенти Билл Клинтон сыяктуу азыркы жана мурдагы дүйнө лидерлери катышты. Жак Ширак 26 сентябрда 86 жашында көз жумган. Өмүрүнүн акыркы жылдарында ал саламаттыгынан улам коомчулукка көп аралашпай көрүнбөй калган. 2005 жылы саясатчы оор инсультка кабылган. Андан кийин да бир нече ирет ооруканага түшкөн. Жак Ширак өлкө башында 1995 жылдан 2007 жылга чейин турган. Ал президенттикке чейин Париждин мэри, өкмөт башчы болуп иштеген. Эл аралык коомчулук Жак Ширакты эңириде 2003 жылы АКШнын Ирактагы аскердик операциясына каршы чыккан саясатчы катары билишет.
Кытай бүгүн 1-октябрда коммунисттик башкаруудагы мамлекет болгондугунун 70 жылдык мааракесин белгилеп жатат. Бейжиңдеги Тяньаньмэн аянтында негизинен аскердик техника, заманбап курал-жарак даңазалаган парад болду. Ага жалпысынан 100 миңден ашык адам катышты. Бул күнү кечинде 60 миң адам катышкан майрамдык иш-чаралар өтөт. Кытайда майрамга карата коопсуздук чаралары бир канча эсе күчөтүлдү. Тяньаньмэн аянтында 70 жыл мурун коммунисттик партиянын лидери Мао Цзэдун Кытай Эл Республикасынын түзүлгөндүгүн жарыялаган. Бул аянтта 30 жыл илгери авторитардык режимге каршы нааразычылыкка чыккан студенттерге ок атылган. Кытайдын 70 жылдык мааракесин утурлай Гонконгдо Бейжиңге каршы нааразычылык акциялары өттү. Дем алыш күндөрү демонстрацияга чыккандарга каршы полиция жаш агызчу газ колдонуп, суу бүркүп, желим ок менен атты. Гонконгдо калайман нааразычылык акциялары мындан 3 ай мурун башталган жана ал кылмышка шектүүлөрдү Кытайга экстрадициялоого жол ачкан мыйзам долбооруна байланыштуу чыккан. Ушул айдын башында шаар жетекчиси Кери Лам талаштуу долбоорду парламенттен артка кайтарып алган. Бирок демонстранттар оппозиция лидерлери анын кызматтан кетишин талап кылып жатышат. Кытай Эл Республикасы 1949-жылдын 1-октябрында түзүлгөн. Баткенди Тажикстан менен байланыштырган көпүрө оңдолду. Баткен облусундагы Лейлек району менен Тажикстандын Бабажан Гафуров районунун байланыштырган көпүрө кайрадан курулуп пайдаланууга берилди. Эске сала кетсек, мындан 2 жыл мурун аталган көпүрө Тажикстанга көмүр алып бараткан жүк ташуучу унааны көтөрө албай түшүп кеткен. Бул көпүрө Тажикстандын Кожо Бакыр суусуна курулган. Жарымы сынып калган көпүрөдөн кийин Лейлек районунан Тажикстандын Гафуров районуна автоунаа каттамы токтоп калган. Болгону жөө адамдар гана каттап келген. Лейлек район Кулунда айыл аймагынын интернационал айылы менен Тажикстандын Бабажан Гафуров районунун Овчу Калача айылынын чектешкен аймагында жайгашкан көпүрө кайрадан курулуп пайдаланууга берилди. Көпүрөнүн салтанаттуу ачылышына Баткен, Согди областарынын башчылары, жергиликтүү бийлик өкүлдөрү жана жергиликтүү тургундар катышты. Көпүрө мындан 2 жыл мурун жараксыз абалга келген болчу. Кыргыз-тажик чек арасын тактала элек аймагында ал орун алган. Андан улам Баткен жана Тажикстандын Согди областарынын башчылары аны биргеликте кайра курууну макулдашып, эки мамлекеттин колдоосу менен жаңыдан курулуп пайдаланууга берилди. Eski köprü kızım bu da. Eski köprü. Bu Nikolay köprü de bu. Bunu kiyin bette kichkine arık var edi. Arık çoğaytıp taşlarga bergenden keyin tuğanlar kanal kıldı. Anam köprü saldık. Ol köp yıl oldu o kızım, onu esimizden çıkıp kaldı. Ol özünde buzulup gitti. Mana az önce iki Resulka ortada köprü saldı. Elbette köprü bana bir gün asıqımız şu günden başlap iki jaka erkindik. Juda kıyınçılık oldu. Köprü Tajikistan'a hem kıyın oldu, kızlarım bizge hem kıyın oldu. Onun açkandılar, var işlerine rahmat. Салтанатты өкмөттүн Баткен областынын ыйгарымдуу өкүлү Акрам Мадумаров кошуна кыргыз-тажик элин байланыштырган көпүрө достук көпүрөсү болсун. Биздин улуу муундар бул аймакта кылымдар бою достукта, ынтымакта жашаган. Мына ушул эки айылды байланыштырган көпүрө аркылуу карым катнашыбыз дагы да улана берсин деп, коңшулаш элге ынтымак жана тынчтык каалады. Эки тараптын аксакалдары жалпы элди бүгүнкү көпүрөнүн ачылышы менен куттуктап, эми мындан ары чек аралаш жашаган эки өлкөнүн жарандарынын каттамы жакшырып, достук ынтымакта жашоого чакырышты. Лейлек райондук жол тейлөө мекемесинин маалыматына караганда көпүрөнүн астыңкы бөлүгүн тажик тарап, ал эми үстүңкү бөлүгүн кыргыз тарап тарабынан курулган. Ага жалпысынан кыргыз тараптан 4 миллион 800 миң сом, ал эми Тажикстан тараптан 75 миң сомани акча каражаты жумшалган. Бул көпүрө Тажикстан менен Кыргызстанды бириктирип турган көпүрө, канал аркылуу өтүүчү. Лейлек району менен Сагды облусунун Гафуров районунун көпүрө. Бул көпүрө 53-жыл курулган экен. Мына 17-жыл күз айларында чоң оор машиналар өткөндө талкаланып бузулуп калды. Толугу менен бүттө, мына үстүнө кичине асфальт басып койсо гана машина өтө берет. Пока азырынча жөө жүргүнчүлөр өтүп турат да. Бетондун катып калса эле үстүнөн асфальт басабыз, ошол менен бүтөт. Согди областынын жетекчилиги менен Баткен областынын жетекчилиги мына өкмөттүн жардамы менен биз сүйлөшүп, ушул көпүрөнү эки тараптуу бирдей баштап курулушуну, эки тараптуу бүтүрөөнүн дагы делимитация, демаркация процесстери жүрүп, ошонун жыйынтыгында бул көпүрө кимдин мындайча айтканда тарабына өткөн болсо, мына ошол бойдон калсын. Бирок ошо ага чейин
бул көпүрөнү оңдоп, эң негизи ошол жергиликтүү элдин карым-катнашын жергиликтүү элге мындай шарт түзүп берели деген максат менен сүйлөштүк эле. Мына бүгүн ошонун жыйынтыгы чыгып, көпүрөнү мына элдин пайдалануусуна бердик. Мен ойлойм, бул көпүрө баягы жогоруда биз белгилегендей достук көпүрөсү болуп калыш керек. Себеби ушул көпүрө аркылуу эки элдин, эки мамлекеттин жарандары бири-бири менен карым-катнаш ушул көпүрө аркылуу жүрөт. Эми бул көпүрө эки өлкөнүн элине кызмат кылып, ак жолтой көпүрө болот деген ишеничтер айтылды. Урматтуу телекөрүүчү, Нур ТВнын мобилдик репортеру өз ишин улантууда. Мында коомдо болуп жаткан окуяларды, көйгөйлөрдү эфир аркылуу жеткирүү мүмкүнчүлүгүңүз бар. Ал үчүн 0553 30 31 84 WhatsApp номери сутка бою кызматта. Биздин эфир сиздер үчүн гана иштемекчи. Бүгүнкү берүүбүз мына ушул жаңылыктар менен коштолду. Студияда Айганыш Туратбек кызы болду. Амандыкта көрүшөлү.